Ассалому алейкум, урматтуу Чайык айылынын тургундары! Биз бүгүн Жумгала районундагы Чайык айылында жайгашкан вет аптека жөнүндө сөз кылып коелу, жарнама кылып коелу. Вет аптека ушул больница жака көчүп келиптир. Ушул дүкөнгө кирип соода кылыңыздар. Алмадай деген эже ушул дүкөндө иштейт. Урматтуу, ветеринардык кызмат көрсөтүп атабыз бул жерде. Тиги Жумалы районунун тургундары, биз ылдый жака, тиги Айшери мейманканасынын маңдайындабыз. Бизди таппай калбагыла. Бул жерге ветеринардык аптека ачылган. Жумгал районунун тургундары издеп таппай калбай бизге келип тургула. Баардык дары дармектердин түрлөрү, бекер консультация жүргүзүлөт. Дарылар арзан, сертификаты менен сатылууда. Мурунку клиенттердин баардыгы таппай калбаңыздар, ушул жака келип туруңуздар. Айпери мейманканасынын маңдайындабыз. Керектүү дары дармек, керектүү баардык жаныбарлардын оорусуна дары дармектер бар. Карызга бербейсиз бирок? Карызга берилбейт. Аты жөнүңүздү айтып коюңуз. Ассортименттердин баардыгы бар, дары дармектердин, инструменттер, керектүү инструmentтердин баары бар. Малыңыздар бар, дарылар, тиги малдарды семирте турган дары дармектер бар, премикстер бар, порошоктор бар, витаминный чыгып. Баардык эмне керек малдын, мал жандыктарына, оору соорусунун баардыгына антибиотиктер, ар кандай керектүү дарылардын баардыгы бар. Келип туруңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу айымдар, урматтуу мырзалар! Жогорудагы видеобуз сиздерге жаккан болсо, лайк класстардан басып коюңуздар. Эгер оорчулук болбосо, лайк. Бул лайк канчалык көп болгон сайын, ушул видеолорубуз көбүрөөк адамга таркалышына себеп болот.